Ассаламу алейкум, арбаңыздар, амансыздарбы, урматтуу көрүүчүлөрүм. Кадырлуу бир туугандар, мондай маселе жөнүндө сүйлөлү деп атабыз. Бу дүйнө кандай кооз? Бул дүйнө кандай сулуу? Бу дүйнө кандай керемет? Анткени Аллах субханаху ва тааля бу дүйнөнү ошондой кооз кылып, суктанаарлык кылып, көркөм кылып жаратып койду. Бирок туугандар, бу дүйнө канчалык сулуу, кооз, керемет болбосун, канчалык сонун болбосун, акыр бир күнү ошол кооздуктун, ошол биз жыргал деп эсептеген жыргалдардын, ыракаттардын баары түбөлүк эмес. Баары бир күнү бүтөт. Жок болот, түгөнөт. Ошон үчүн убактылуу өтөр кетер дүйнө деп коет экенбиз да. Түбөлүк эмес. Баары убактылуу. Ыракат, жыргал канча күнгө, канча айга, канча жылдарга, канча кылымдарга созулбасын, ал баары бир бүтөт, ал баары бир өтөт, кетет, соңуна чыгат, түгөнөт. Кимдир бирөөбүз үчүн сымбаттуу кийинүү, модалуу кийинүү, бутиктерден гана кийинүү, же болбосо жалаң бренд кийимдерди гана кийүү бул бактылуулук, бул жашоонун мааниси, мазмуну деп эсептелинер. Кийим кооз кийим, түр кийим. Ошого куштарланып, ошону бир жыргал деп эсептеп, ошону негизи эле бул жашоонун мааниси ушул кийим, сонун жарашыктуу кийинип жашап өтүү маанилүү деп эсептегендер дагы бардыр. Далай падышалардын, далай королдордун, башчылардын, канзадалардын доорунда сонун бир кийимдерди кийип, ошону менен, ошол кийими менен өзүн бактылуу сезген кишилер өткөндүр далай. А бирок кооз кийим кийүү дагы бул түбөлүк эмес экен. Кооз кийимдер дагы, аны кийип элди суктанткандар дагы бул түбөлүк эмес экен, кыскасы. Бүтөт экен баары. Бу дүйнөнүн болгон эткен мааниси кийим дейсиң да. Байлык экен. Акча экен, доллар экен, евро экен, мүлк экен деп түшүнүп жашагандар бүт өзүнүн өмүрүн байлыкка сайып коюп, байлык топтоого, мүлк жыйноого, акчалуу болгонго умтулуп, ошонун аргасын издеп, ошонун окуусун окуп, ошол курстарга катышып, акча, байлык, доллар, канткенде мен бай болом деп өзүнүн убактысын, энергиясын ошо байлыкка биротоло байлап арнап койгондор бар да. Алар менен сүйлөшсөң башка темалар кызыксыз. Башка темалар сүйлөсөң кызыксыз, угушпайт. Бирок акча, байлык, мүлк темасына келгенде көздөрү панардай эле жана түшкөн кишилер бар да. Бирок туугандар, сан жеткис байлыктар дагы илгеркидей багы төөлөргө, кербендерге жүктөлгөн алтын, жакут, бриллианттар бар байлар дагы түбөлүк эмес экен да. Жок алар. Кайсы бир доорлордо, эраларда, кылымдарда жашаган байлар жок. Байлыктар дагы билбейм каякта. Байлык дагы, байлар дагы өтөт кетет экен, туугандар. Не бир сонун таштардан, бир азыркыча айтканда строй материалдардан колу гүлдөй болгон усталарга, же болбосо архитекторлорго, дизайнерлерге азыркынын тили менен айтканда бир хан сарайларды, үйлөрдү, особняктарды бир салдыргандар, ошону бир керемет нерсе деп эсептегендер,
өзүнчө bir munarаларды, gelişken bir имараттарды салып, ошону bir бактылуулук деп эсептегендер дагы өткөн. Ар кыл доорлордо, ар кыл кылымдарда. Бирок ошол gelişken bir заңгыраган үй дагы, хан сарай дагы, бийик чептер, баягы замоктор деп коебуз го, алардын баары түбөлүк эмес экен да. Алар бир убактылуу нерсе турат. Жок, жок, жок. Бактылуулук деген бул сулуу кыздар, чырайлуу аялдар деп эсептеген кыйындар өткөн тарыхта. Мына азыркы заманда деле дүйнөлүк сулуулар сынактары өтүп атат. Ошол конкурстарга барып катышып, ошондон жеңген, биринчи орунду, гран-прини алды деген суп-сулууларды ошол менин аялым, ошол менин көңүлдөшүм, ошол менин 4-5 баланчанчы аялым деп сыймыктангандар дагы болушу ыктымал. Кыскасы сулуу аял, сулуу кыз бул бакыт деп эсептегендер мурда болгон, азырда болушу мүмкүн. Бирок бактылуулук делген ошол чырайлуулар, сулуулар дагы түбөлүк эмес экен көрсө. Бул убактылуу эле, утурумдук эле бир жыргалдардын, бир кооздуктардын бири экен. Сулуулук, чырайлуулук деле. Ал эмне болуп калыптыр? Түгүл бизге эң жакын делген биздин мейли ошол атабыз, энебиз, ата-энебиз, биздин уул кыздарыбыз, биздин бир тууган, кара чечекей бир туугандарыбыз дагы бул бактылуулуктун нак өзү эмес экен. Себеби аларды меники, менин ата-энем, менин бир тууганым, менин балам, менин кызым дегенибиз менен алар дагы бизге убактылуу берилген бир аманат экен, бир жакын адамдар экен. Каалайсызбы, жокпу, алардан дагы бир күнү айрыласыз. Же алар бир күнү сизден айрылат. Ата-энем, ата-энем дейсиз, сиз ата-энеңизден дагы айрыласыз бир күнү. Күйөөм дейсиз, аялым дейсиз, күйөөңүздөн дагы, аялыңыздан дагы айрыласыз бир күнү. Уулдарым, кыздарым, ананып кетейин, өпкө боорлорум деп ар түркүн сөздөрдү айтып эркелетесиз, ошол көтөрүп өстүргөн балдарыңыздан дагы айрыласыз сааты келгенде. Бул чындык, эч нерсе түбөлүк эмес. Айтор бу дүйнөгө ыңаалап жылаңач келип, анан чоңоюп чоп-чоң киши болуп, эмнелерге ээ болсок, үйгөбү, машинегеби, чоң-чоң бизнескеби, бир завод, фабрикабыз болоттур балким, же бир чет өлкөдө алып койгон мүлктөрүбүз болоттур, 4 түлүк малыбыз болоттур, жайыттын бетин бербей жайнаган. Же болбосо миллиардтаган бир байлыктарбы, же болбосо чоң бир бизнестерибизби, бул бизге эмне гана берилбесин. Мейли биз аял бололу, эркек бололу, бүт баары калат экен. Сиз бүт баарын таштап кетесиз. Ошондо кеп бу жерде эмне жөнүндө болуп атат? Эч кимибизден сурабастан келе турган, шартың барбы? Условияң барбы? Каалооң барбы? Деп суроону бербестен туруп эле капыстан келчү убактылуу жыргалдарды, убактылуу сонундарды, таттуу кыялдарыбызды кыйратып, жайратып кете турган, күтпөгөн учурда келе турган өлүм жөнүндө сөз болуп атат. Өлүм. Ачык сүйлөшпөйлүбү? Ачык. Биз өлүм деген сөздү укканда дароо мындай ыңгайсыз болуп, денебиз бир чыйрыгып, дүргүп кетебиз да.
Балким айтып аткан болушуңар мүмкүн. Жаман нерсени баштабай мындай жакшы ниетти кыла берели. Ал өлүм баары бир сен кааласаң, каалабасаң келет эринис. Аны сүйлөп не кыласың? Кой жаман нерсени сүйлөп эле койчу, өлүм дебей эле койчу. Жакшы нерселерди сүйлөй берчи деп кача баштайбыз, туурабы? Өлүм жөнүндө сүйлөп атат, өлүм жөнүндө сөз болот экен деген киши аз да, туурабы? Бирок жакшылап бир ойлонуп көрүңүзчү. Жакшылап бир талдап, тереңинен алып ойлонуп көрдүңүздөр беле? Эмне үчүн биз сөзсүз кааласак, каалабасак баары бир боло турган анык чындыктан, анык акыйкаттан ушунчалык коркобуз, ушунчалык качабыз? Өлүм, өлүм деп. Себеби биз дайыма өзүбүз мындай сооротуп келебиз. Мен али жашмын. Алдыда убакыт көп депчи. Ал убакытты мындай бир чоң бир идиште сузуп эле алып аткансып, убакыт жөнүндө түшүнүгүбүз ушундай. Көп убакыт дейбиз да. Бирок ажал деген нерсе, өлүм деген нерсе эч кимди бир ылгабайт экен. Аллах кааласа, ымыркай жаңы гана төрөлөрү менен бул жарыкчылык менен кош айтырып коюшу мүмкүн да. Балким эненин ошо жатында жатканда эле, түйүлдүк кезинде эле жансыз кылып коюшу мүмкүн. Рух бербей коюшу мүмкүн. А балким төрөлүп, бутуна туруп, тамтуң басып, чоңоюп, күчүнө болуп турган жапжаш жигит кезде, же болбосо гүлдөп турган, гүлү кулпуруп турган күлгүндөй кыз кезде өмүр кыйылган учурлар дагы бар. Ошондой курактарда өлүм келген, ажал келген учурлар да бар. Кээ бирөөлөр бар 90го, 100гө, 100дөн ашып чыгып барып анан каза табат. Бирок жаш курак кандай гана болбосун, эсеби баары бир эле сөз. Тыянак бирөө эле. Өлүм. Өлүм. Туугандар, билесиздерби? Өлүм жөнүндө ойлонуу, өлүмдү ойлоо бул жашоодон түңүлүү эмес. Бул пессимизм эмес. Өлөт экенмин да. Өлүм, өлүм деп мындай кайгылануу эмес. Бул ар бир бизге берилген өмүрдүн мүнөтүнүн, секундунун баркын, кадырын билүү. Өлүм деген. Сиздерге мындай бир психологиялык бир изилдөө тууралуу айтып бергим келип атат. Ушундай бир психологиянын түрү бар экен. Эмне деп аталат эле? Мындай айтканга да кичине эмерек тилге. Экзистенциалдык психология деген бар экен. Ошондой багыт бар экен психологияда. Ошол жерде, ошол тармакта эмгектенген адистер, психологдор адамдардын катышуусунда бир мындай сыноо өткөрүптүр да, эксперимент өткөрүптүр да. Адамдарды эки топко бөлөт. Биринчи топко мындай күнүмдүк майда чүйдө маселелер жөнүндө суроолорду беришет, талкуулашат, жайбаракат жумуш, акча, күнүмдүк пландар боюнча. Ал эми экинчи адамдардын тобуна мындай суроо берет экен. Эгер сизге жашоого саналуу гана күндөр калды десе, эмне кылат элеңиз? Өлүм деген сиз үчүн эмнени билдирет деген суроону берип сиңдирип, өлүм тууралуу терең ойлонгонго мажбур кылып коюшат атайлап, жанагы экинчи топко. Анан ошол айтаарын айтып, жанагындай экспериментти кылышып, андан кийин эки топтун андан кийинки жүрүм турумун, пейил куюун байкап көрүшөт да. Билесиздерби, натыйжа кандай болот? Өлүм жөнүндө ойлонгон баягы экинчи топтогу адамдар ошондон кийин жакындарына өтө бир катуу көңүл буруп, баягы ачууланганын азайтышып,
башкаларга мындай мээримдүүрөөк, боорукерирээк боло башташыптыр да. Алар деген жанагындай жашоодогу майда чүйдө ушактарга көңүл бурушпай, маанисиз бир арзыбаган таарынычтарга убакыт коротушпай калыптыр да. Психологдор муну мындай бир түшүндүрүшөт. Адам качан гана өзүнүн мына ушул дүйнөдө, ушул жарыкчылыкта түбөлүктүү эмес экенин чындап, аңдап, түшүнгөндө, ушул нерсе мээсине жеткенде, анын мээсиндеги ойлоп алган, топтоп алган, элестетип алган жалган калп баалуулуктар урай баштайт экен, кулай баштайт экен. Ал деген эмне? Ал деген майда таарынычтар, баягы көрө албастык, ичи тардык, тиги мага мынтип айтып койду, мен мынтип айттым, чала болуптур. Дагы бирди көрмөк деген сыяктуу ушундай маанисиз, майда барат бир ойлор, заматта ошол нерселердин баары заматта жоголот экен да. Бул жашоонун бир түбөлүк эмес, убактылуу экендигин түшүнгөндө. Демек, өлүмдү эстөө адамдын психологиясын жабыркаткан эмес, эгер туура түшүнгөн болсо. Өлүмдү эстөө бул аң сезимди, психологияны тазалаган эң күчтүү бир чыпкалоочу бир нерсе, фильтр. Мисалы, философияда деле айтылып жүрөт да. Философияда деле байыркы Римде, Грецияда ушундай бир философиялык бир агым болгон. Стоицизм дегенчи. Алардын эң чоң тутунган, карманган принципи кандай болгон? Ал өлүмдү унутпа. Же болсо бир күнү өлөрүңдү эсиңе сакта, эсиңе туут дегендей чакырык болгон. Бул деген өтө бир маанилүү нерсе болгон да коомдо. Ошол эле жанагы философтордон Сенека, Марк Аврелий деген сыяктуу ушундай улуу ойчулдар, философтор күн сайын эртең менен ойгонгондо өздөрүнө бул күн менин жашоомдогу, өмүрүмдөгү эң акыркы күн болуп калышы мүмкүн. Мен бүгүн кандай жашашым керек деген суроону коюшкан алдыларына. Алар муну мындай кайгыруу үчүн же бир депрессияга түшүү үчүн кылышкан эмес. Тескерисинче философтор айтышкан, эгер адам өзүн түбөлүк жашай тургандай сезип калышса, анда адам убакытты мындай кылып көп дегенсип созо берет дейт да. Эртең кечирим сурайм. Анткени убакыт көп, өмүр көп, мен дагы көп жашайм. Эртең чалам ата-энеме. Бар убакыт, аябай көп. Жакшылык кыл десеңерби, жакшылык кыл. Эртең кылам жакшылык. Соопчулук десеңерби, аны эртең кылам, эртең. Бүгүн болбосо эртең кылам. Эртең келет, анан дагы эртең кылам деп ушундай убакыт кеңиридей мамиле кылып калат дейт да. Бирок ал эртеңки күн келеби, келбейби? Ким гарантия берет? Ким кепилдик берет? Философиядагы бул агымдын негизги мындай нугу, өлүмдү алар коркунуч катары эмес, убакытты туура пайдаланууга үйрөткөн бир эң улуу өрнөк, эң улуу муалим катары мындай көрүшкөн. Ушул жерден бир аз тыным кылалы дагы өзүбүздүн жашообузга, өзүбүздүн тирикилигибизге бир мындай сараспит салып карап көрөлү. Биз күн сайын эмнеге мындай капа болобуз? Эмнеге мындай орусча айтканда недовольный боло беребиз? Кошунаны карайбыз. Кошунам эмне болуптур? Жаңы машина алыптыр. Менин машинам жок. Же болбосо мына интернет, соц тармакты карайбыз. Бирөө сен жөнүндө жаман комментарий жазып койсо, кечке ошо мээден чыкпай, өзүбүздү жаман сезип, бул дүйнөдөгү эң бир баягы артта калган бир ийгиликсиз адам катары сезебиз да өзүбүздүчү. Же бирөө бизге туура эмес тиктеп, жаман көз менен карап койсо,
Ушу мени жаман көз менен карап койду. Мен канчалык эмне кылдым деп ошого кечке сарсанабызда мындай. Эгерде азыр сизге же мага сиздин 5 мүнөттүк гана өмүрүңүз калды десе, ошо жанагы ичиңиз өрттөнүп, ичиңиз тим эле күйүп аткан, төтөнүңүз күйүп аткан жана кошунанын машинеси жаңы алган же бирөөнүн сиз жөнүндө айтып койгон бир сөзү, ошондо ошол 5 мүнөттүк сизге берилген өмүрдө бул маанилүү болобу, жокпу? Эмне мааниси бар анын? Жок, андай майда барат нерселердин баары бир маанисин жоготот. Биз дароо жакындарыбызды, өзүбүздүн жакын адамдарыбызды кучактап калгыбыз келет. Бирөөгө катуу сөз айтып алган болсок, ошол эсибизге түшөт дагы анан ошондон кечирим сураганга үлгүрүп калайынчы деп анан мени кечирип койчу дегибиз келет. Биз чын жүрөктөн жаратканга сыйынып, о, жараткан деп, жараткандан чындап кечирим сурап, чындап жалынып жалбарып сыйынгыбыз келип калат ошондо. 5 мүнөттүк өмүрүбүз калса. Демек, бизди өзгөртө турган эң чоң нерсе, эң чоң күч бул өлүмдүн бар экендиги, өлүмдүн чын экендиги, өлүмдүн баары бир келери, туугандар. Ал эми ушул эле түшүнүктүн эң бир бийик, эң бир терең, эң туура жолун бизге кайра эле ислам көрсөтүп турат да. Ислам дини берет. Ыйык Куранда Мүлк сүрөсүнүн бир аятында Аллах субханаху ва тааля мындай дейт. Ал дейт, Аллах субханаху ва тааля дейт да, силердин кимиңер жакшыраак амал кылышын сынап көрүү үчүн өлүмдү жана өмүрдү, жашоону, тирүүлүктү жаратты дейт. Карасаңыздар, байкап көрсөңүздөр, сүйлөм кандай курулуп атат. Бул аятта биринчи өмүр эмес, жашоо эмес, өлүм деген сөз айтылып атат. Эмне үчүн? Анткенинин себеби өлүм болбосо жашоонун, сыноонун мааниси болмок эмес. Өлүм бул жашообуздун чеги. Ошол жашоого жашоо деп маани берип турган, маани киргизип турган бир чекит бул өлүм. Ал эми түбөлүк эле бүтпөй эле улана бере турган нерсенин кадыры болбойт, кадыры жоголот. Ал эми чектелген нерсе бул өтө кадырлуу жана кымбат болот. Кошуласыздар. Биздин жашообуз, биздин ушул өмүрүбүз чектелүү болгон үчүн ушунчалык кымбат. Бул өмүр кымбат. Анткени бул өмүр чектелүү. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям дагы бизге өтө бир терең бир момундай бир хадисти айтып кеткен. Бир күнү сахабалар келет дагы, о, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям, адамдардын ичинен эң акылдуусу, эң бир зээндүүсү ким деп ушундай бир суроону ага узатышат. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мынтип жооп берген экен. Өлүмдү эң көп эстеген жана андан кийинки жашоого, демек акыретке жакшы даярдык көргөн, даярданган адам. Мына ошолор эң акылдуулар, эң зээндүүлөр деп жооп берет. Хадистин мааниси ушундай. Мына биз бүгүнкү өзүбүз жашап аткан ушул кылымды карайлы, ушул доорду карайлы. Ушул дүйнөдө биз акылдуу деп кимди айтабыз? Жакшы университеттерди бүткөн, жакшы окуу жайларды бүткөн, Европадан, Америкадан, Лондондон, бияктан жакшы окуу жайларды бүткөн, диплому мыктыларды акылдуу дейбизби? Же болбосо акчаны күрөп, шилеп тапкандарды акылдуу дейбизби?
Кимдерди айтабыз? Ар кимибиздин буга жообубуз ар кандай болушу мүмкүн. Динибиздеги, ислам дининдеги бул эң акылдуу адам бул эртеңкисин, акыретин мындайча айтканда ошол түбөлүктүү сапарын унутпастан, ушул азыркы күнүн, ушул бүгүнкү өткөрүп жаткан күндөрүн туура жашап, туура өмүр сүргөн адам гана ийгиликтүү адам, акыл бештеген адам, зээндүү адам деп эсептелет да. Туугандар, жакшы адамдар, өлүм десе, өлүм деген бул баары бүтүп калды, бүттү, баары бүттү деген сөз эмес. Ислам өңүтүнөн, ислам призмасынан караганда өлүм бул жөн гана бир эшиктен бир эшикти ачып кирүү. Эски убактылуу кийимди чечип туруп, эмне кылуу? Түбөлүктүү үйдүн босогосуна аттоо. Ал деген эмне? Ал деген сизди, бизди, баарыбызды жараткан жаратуучуга кайтуу. Кайтуу. Түгөнүү эмес. Жараткандын астына кайтуу. Биз мындай мекенибиз, ата мекенибиз дейбиз го эми. Ушул убактылуу дүйнөдө. Таласта төрөсөк, таласты мекенибиз дейбиз. Көлдө төрөсөк, көлдө дейбиз. Ошто төрөсөк, ошто дейбиз, Африкада төрөсөк, Африкада дейбиз. Жана башка. Мекенибиз дейбиз. Чынында биздин мекенибиз бар, туугандар. Мекенибиз ал эмне? Акырет, бейиш. Биздин максат ошол жаратуучуга негизги башкы түпкү мекенибиз бейишке сапар тартуу. Ал эмне аркылуу ишке ашат? Ал өлүм аркылуу ишке ашат. Бул жашоону Кудай бергенче жашап, сапарды карытып, өлүш керек. Демек, бир эшиктен бир эшикке өтүш керек да. Өлүмдү ушинтип түшүнүш керек да. Эгер биз өлүмдөн мындай ашкер эле корксок, демек биз эмне кылган болобуз? Өлүм, өлөт экенбиз. Баланча өтүп кетиптир, баланча өлүп калыптыр. Жаман болгон турбайбы? Жаман болуптур да. Албетте эмоцияны түшүнөм. Бирөө өлүп атса кубанбайсың, кол чаппайсың. Түшүнөм аны. Бирок негизгисинде, принцибинде дейм да, эгерде биз өлүмдөн чындап эле корко берген болсок, өлүм дегенде эле ушу титиреп турган болсок, демек биз бул дүйнөгө өтө ашык болуп калганыбыздын белгиси. Ушул дүйнөдөн өтсөм, ушул дүйнөдөгү кооздуктарды көрбөй, ушул жакындарымдан айрылып, ушул үйүмдөн айрылып, ушул машинелердин баары эми калат, ушул миллиарддардын баары калат деп ушул дүйнөнү өтө сүйүп калуу да эми. Өлүмдөн коркуу деген. Эгер өлүмдү туура эле түшүнсөк, салмактуу эле карап түшүнсөк, биз ар бир күнүбүздү эптеп, септеп, стандарттуу көнүмүш күн катары эмес, ар бир күнүбүздү, ар бир секундубузду, ар бир мүнөтүбүздү майрамдай кылып, дагы айтам, майрамдай кылып, ар бир бизге берилген убакытты жараткандын бизге аманаты катары көрө баштайт экенбиз. Эгер өлүмдү түшүнгөн болсок. Эмне демекчимин? Келгиле, биз баардыгыбыз ушул айтылган, баарыбыз чогуу түшүнөлү деп айтылган ушул маселени уккандан кийин бир аз убакыт бөлөлү, ажыраталы. Анан жанагы кечке телефон чукуламайларды коюп, тигиндере коюп туруп, терең дем алалы дагы айланабызды карап көрөлүчү. Карап көрөлүчү айланабызды. Биздин жаныбызда ким бар? Жаныбызда ата-энебиз бар, аялыбыз турат, күйөөбүз турат, моотурайып, бажырайып, сүйкүмдүү болуп балдарыбыз турат, бир туугандарыбыз бар дегендей. Алар бизге түбөлүк берилгенби? Жок.
Аларды биз өзүбүз жаратканбызбы? Ата апа кылып, же уул кыз кылып, бир тууган кылып? Жок. Жараткан, себеп кылган ошол адамдарды бизге жакын адам болсун деп. Демек, ошол жакын адамдар бизге түбөлүк берилген эмес. Биз да аларга түбөлүк эмеспиз. Ошондуктан бул азганактай өмүрдө, түбөлүк эмес өмүрдө кимди капа кылып койгон болсок, барып кечирим сурайлы. Кимге айта элек жакшы сөздөрүбүз болсо, барып эле айталы. Арданбай эле, намыстанбай эле барып айталы ошону. Биздин Аллахка болгон милдетибизди, кылчу тобобузду эртең деп эртеңкиге, бүрсүгүнкүгө, анын эртесине калтырбай, дал азыр ушул мүнөттө, ушул секундта биз башташыбыз керек. Өмүр деген чоң бир мындай идишке толтуруп койгон ала берчү көп бир идиштеги бир суу эмес. Кайра толтуруп коюп анан кийин кайра пайдалана бере тургандай. Өмүр кыска, убактылуу. Исламий өңүттөгү эң сонун үмүттөнүү, эң сонун үмүт бул биздин ушул жашоодогу ар бир кылган бир кичинекей болсо дагы жакшылыгыбыз бирөөгө тартуулаган жылуу, керек болсо жылмаюубуз, айткан жакшы сөзүбүз, окуган намазыбыз, берген садакабыз, ошонун бардыгы эмне болот? Ошонун баары өлүмдөн кийин, биз өлгөндөн кийин биз менен кошо кабырга барчу биздин мындайча айтканда биздин льготаларыбыз, биз менен кошо барчу биздин мындайча айтканда жардамчыларыбыз. Өлүм каякта калат? Өлүм деген биздин денебизди гана алат. Болду ошол. Материалдык денебизди гана алат өлүм. Бирок биздин жасаган көп жакшылыктарыбызды өлүм алып кете албайт да. Ошон үчүн ушул нерсени түшүнөлү. Өлүм маселеси жөнүндө сөз болгондо. Өлүм бул кайгыруу эмес. Өлүм бул пессимизм эмес. Өлүм бул асан кайгылуу эле өлөт экем дегендик эмес. Өлүмдү ойлогондо өмүрдүн баркын түшүнөсүң. Мына ушул жерде канчалаган миңдеген адамдар ушул көрсөтүүнү көрүп отурат. 100 жылдан кийин эмне болот? Ушу көрүп отургандар дагы ушинтип окшоп сайрап аткандар дагы жок болот. Жоголот. Бир эшикти жаап, экинчи эшикке киришет дегендей. Ошон үчүн өлүмгө туура мамиле жасагыла. Өлүмдү туура түшүнүп, өмүрдүн баркын билели. Өмүрүбүз берекелүү болсун, биздин бүтүшүбүз, биздин ушул дүйнөдөгү түгөнүшүбүз дагы мындайча айтканда мазмундуу болсун, сапаттуу болсун деген тилек менен ушул чыгарылышты дагы жыйынтыктайлы. Аллах субханаху ва таала ар бирибизге ушул убактылуу дүйнөдө сүйүү менен, мээрим менен, таза бир ыхлас, таза бир жүрөк менен жашап, акыретке болсо, кийинки жашоого болсо жүзүбүз жарык барууну ар бирибизге насип эткен болсун. Ушул видеону көргөнүңүздөргө, аягына чейин чыгып ушул бир маанини түшүнөйүнчү деп отурганыңыздарга, чыдап бергениңиздерге чоң рахмат. Эгер бул ойлор жүрөгүңүздөргө бир аз болсо дагы жылуулук же кандай бир жакшы ой салган болсо, анда ал ойду өзүңүзгө эле калтырып тим болбостон бул видеону жакындарыңыз менен бөлүшүп коюңуз. Каналга катталууну унутпаңыз. Саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.